жана мен обл администрациянын алдында турам. Азыр өзүңүздөр күбө болдуңуздар. Бул жерде Бак Сайдагы балдарына аябай кыйналган адамдар, энелер өзгөчө. Тартпа дейт, бизди тартпай дейт. Ак Сайга барып, биздин балдарыбызды кыйнап аткан Жеңиш Разаковду тарт деп атат. Эгерде Жеңиш Разаков ошончолукка барган болсо, элдерди аткыла биздин адамдар чогулбасын деп атка эме ошолорду жоокелерди ат деген болсо, анда мен ушул түз эфирден кайрылып кетем. Жеңиш Парпиевич Разаков, мен сизди жакшы тааныйм, өзүңүз билесиз, мен Баткенде иштеп жүргөндө сиз Баткен областтык УВДсынын 9-чү бөлүмүнүн начальниги болуп иштегенсиз. Ошондо деген мамлекеттик майрам күндөрү чогуу отуруп чай ичип, нанды бөлүшүп жегенбиз. Жеңиш Парпиевич, ушул азыр ушул моментте токтотуп калыңыз, сиз кыргыз элине душмандык кылбай токтотуп калыңыз. Мен сизден талап кылам ошол нерсени. Азыр мынабу элдердин энелердин ыйларганын угуп, мен биякта жөн тура албай атам. Ак Сайга барып бизди тартпа дейт, биз дейт кошуналарга шерменде болуп бүттүк дейт. Биздин балдарыбызды Жеңиш Разаков аттырып, катарынан тизилип жаткызып, көзүнө газ чачыптыр. Биздин балдарыбыз эмне болуп атат дейт? Же обл администрациянын губернатору жок, Акрам Адумаров каякта жүрөт? Же обл администрацияда зам губернатору жок? Ушул жерде деген ушул обл администрациянын жетекчилери, аялдары, зам аким, зам губернатор, ушул жетекчи аялдары мени ушул аялдарга тыттырып коюп унчукпай карап турушту. Мен бул аялдарды жакшы тааныйм. Мени эл тытып атканда, жок, бул журналисттер тарткан келди деп арачалап койбойсуңарбы десем, бизди тытып атат, сен ким болуп калтырсың дейт. Бул жерде деген акыбал өтө оор. Анткени Жеңиш Разаков вице премьер министр келип Ак Сайда чогулган биздин ак сайлык жердештерибизди, мекендештерибизди жоокерлерин оогаттырып атыптыр. Мен асманга атып атат десем, жок, адамдарга атып атат деди. Газ чачыптыр көздөрүнө, мына өзүңүздөр көрүп атасыздар. Жандарына барып болбойт. Энелерди түшүнөм, мени тытса дагы энелерди мен түшүнөм. Анткени үй жайына, бала чакасына, неберелерине күйүп атат. Анан кийин булар деген азыр мынакей маршрутка келди. Ушул маршруткага отуруп немеге барыла деп атат. Биз барабыз Ак Сайга, бизге машина таап берле деди эле. Обл администрация таап берди окшойт. Мына элдер жок, таап берген жок. Мына жолдонд машинканы тосуп атат. Жолдо машина тосуп атат. Муну эме чакырган жокпу? Сүйлөп бербейсизби билсеңиз? Кайка кетип калдыңыз сиз? Отурсоктайбы? Обл администрация чакырган жокпу? Милициясы дагы, обл администрация дагы, рай администрация дагы жетекчилер бул жерде карап турушат. Ооздорун ачкан боюнча эч ким эч нерсе кылган жок. Азыр эми мен Ак Сайга барганга аракет кылам. Бирок азыр деген мына ситуацияны биз көрөлү. Мына эл мына жолду тосуп атышат. Ошол Ак Сай айыл өкмөтүндөгү социалдык маселе боюнча Адис Байке мени азыр алып келди ушул обл администрацияга. Ак Сайга бардым, энелер урушту, мен Ак Сайга барайын десем, кайра ушул байке айтып атат, Жеңиш Разаковдун эле адамдары сизди камап коюшу мүмкүн, сизди өлтүрүп коюшу мүмкүн деп атат. Мен азыр эмне кылышымды билбей калдым. Бийликке жеткирип койгулачы, ушул видеону бөлүшүп койгулачы, президентке жетсин, биздин ГКНБга жетсин, биздин МВДга жетсин. Эми МВД биякта жүрөт, бирок ошентсе да эчтеке келбейт байык колунан. Качан маселени чечет, качан чек араны жетет? Мына азыр деген өзүңүздөр күбө болдуңуздар. Мындан мурунку түз эфирде күбө болдуңуздар, энелер отуруп алып ыйлашты. Бизге жолдун кереги жок, бизге тынчтык керек, бизге чек араны чечип бергиле деп атат. Ошол нерсе качан чечилет? Мен колуман келбейт, мен журналистмин. Мен ошол көйгөйдү гана айта алам. Мен колумда кызматым жок, мамлекеттик кызматым жок. Мен ал маселени чече албайм. Чечкендер эмне үчүн жүрөсүңөр? Азыр деген эненин жакшы сөзү намысыңарга тийди болуш керек деген үмүттөмүн. Үмүт үзүлбөгөн үмүт баягы эле. Маселени чечкен намыстуу жигит жок экен кыргызда деди. Эми намысыңарга келгиле, биздин кыргыздын жигиттери намысыңарга келгиле. Ошол эле бийликте отургандар намысыңарга келгиле. Силер да эркексиңер, силер да кыргыздын жигитисиңер. Мына азыр мен башыман өткөн азыркы окуяны өзүңүздөр көрдүңүздөр. Жол тосуп атат, мындай маршруткаларды тосуп атышат. Ушулга Ак Сайга барабыз деп атат. Спасибо.
эмеспиз. Сиз азыр телефон тартып, наоборот эме кылып атасыз да элди. Агитация кылып атасыз. Мен агитация кылган жокмун. Тартпай эле койбойсуз ба? Сиз кимсиз? Жок, сиз тартпай эле койбойсуз. Сиз кимсиз? Администрация дейсиз. Ким болуп иштейсиз? Дедушин специалист болуп иштейм. Көрүп атпайсызбы эл? Мен эмнеге тартпашым керек? Мен анын жанына барган жокмун. Бияка турам. Мен элге маалымат берип атам. Мен эмне болуп атам? Элди тартып атасыз. Анан ошол турабы? Мен тартканы келбедим, мен көрсөткөнү келбедим, элдин акыбын көрсөткөн келбедимби? Сиз кимсиз? Мага айтып коюңузчу, ат фамилияңызды айтып коюңуз. Эмнеге айтам? Эмненен келдиңиз анан? Нарыраак туруңуз, мага жолобоңуз. Мага жолобоңуз, нарыраак туруңуз. Мага келбеңиз. Жолобоңуз мага. Сиз кимсиз? Сиз кимсиз? Мага эмнеге келдиңиз? Тартпаңыз деп сиз эмне? Сиз эмнеге мага запрет кыла аласыз? Карасаңыз сен, биякты каратасыз. Көрүп атам. Көрүп атасызбы? Көрүп атам. Элди карабайсызбы? Ийлеп атат элди. Көрүп, анан эмне кылайын мен? Жок, сиз эмне тартып атасыз азыр элди айтсаңыз? Мен бияктан тартып атам, аяктан тарткан жокмун го. Бияктан ата энелер турат да, ийлеп атат өзүнүн балдары үчүнчү. Мен тияктан эле тартып келдим. Сиз азыр бияктан тартып атасыз да. Анан эмне кылайын мен? Өзүңүздү көрсөтүп элдин настроениясын көрсөтүшүм керекпи? Элдин акыбын көрсөткөн келдимби мен? Тартам мен. Элдин акыбын көрсөтүп. Мен айттымбы все? Мен айттымбы все? Короче, мен жаныма жолоо болуптурбу? Уктуңбу? Мен жаныма жолоо, давай. Өзүң ишиңди бар. Ошол элдин успокаивать эт. Ошол элдин талабын аткарып бер. Талабын бер ошону. Эмне сурап атат? Ошонусун бер бар. Мен жаныма турбай. Сен кимсиң э? Ат фамилияңды айтып койчу. Ат фамилияңды айтып койчу, эл сени көрүп алсын ким экениңди. Сен мени тыйып аткан ким экенин көрүп алсынчы. Ким жөнөттү сага? Кайсы администрациядагы чиновнигиң жөнөттү? Колуна бок келбеген. Ишиң болбосун сен. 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 Акрам Адмар как кажет? Как ты хочешь это? Как я хочу кетип калды? Где он? Пусть элге чыгып сүйлөшсүн. Элдин айтканын кылып берсин, пусть. Бары келбейсиң. Канан чыкпа, эмне чыкпай атат? Буга чейин чыкпаган мага чыгабы? Элге чыкпаган мага чыгабы? Мен ким мен буга? Мен бир журналистмин. Мунунча эл турат. Элге чыкпайбы Мадумарыңар? Кана Мадумарың? Мени жакшы тааныйт экенсиң, Роза Маманованы жакшы тааныйт экенсиң. Чыкпайбы губернатор? Жөн эле турам. Анан эмненен кийин жөн турбай? Жөн турбай сен быдылдап сүйлөп атасың. Роза деп сүйлөп атасың сен мага. Сүйлөңүз мага. Сен келип мага сүйлөбөдүң. Мен сага тийиштим. Мен тартып атасыз. Мен тартканга укугуңуз жок. Анда сен турбай берди. Тартпаңыз. Сен берди турба. Мен турбайм. Сиз сатып алдыңыз. Мени? Жерди. Сен сатып алдың. Тура элем, кайсы жакта турсаң. Мен жанымда турба, мага келип сүйлөбө. Оозуңду жап быдылдаба. А сен кимсиң? Сен кимсиң? Сен эмне мага келдиң анан? Жумушуңуз кылыңыз. А эмне мага келдиң? Жөн эле турам, көлөк экен. Мага келип тартпай деп атпайсың сен? Мен тартып бердим. Эмне болду? Эмне болду? Калабыз. Облус администрациянын сотруднигине келип мага сүйлөгөн сөзүн өзүңөр түз эфирде көрдүңөр. Түз эфирде уктуңар мына. Эмтен эле коркутуп атышат. Анан Ак Сайга барганда Жеңиш Разаков эмне кылат мен билбейм аны. Мадумар какта жүрөт белгисиз.